Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Буга чейинки чыгарылышта биз ак эмгеги менен нан таап, үй бүлөсүн баккан өтүкчүлөр тууралуу репортаж даярдаганбыз. Ал эми бул жолку чыгарылышта дал ушундай эле каармандар базарда тазалык жаатында эмгектенген, ал эми бош учурунда болсо мына минтип коробка таңгактап иштеген каармандардын күнү менен таанышмакчыбыз. Анда биз менен бирге болуңуздар. Эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Каарманыбыз Сардар Ташполотова 66 жашта. Анын абышкасы экөөнүн жумуш күнү мына дал ушул жерден таңкы саат 7де башталат. Мен Ташполотова Сардар, ушу тазалыкта да иштейбиз. Анан ушул жерге иштегениме 1,5 жыл болду. Мындан мурда да иштеп кеткенбиз, 10 жыл мурда. Анан ушу кийин дагы келип иштеп атабыз. Саат 7ден баштап саат 11ге чейин базар тазалайбыз, жолдошум экөөбүз. Анан биз өзүбүз Оштон болобуз. Буяка келгенибизге көп жыл болду. Жолдошум 70те, өзүм 66 жаштамын. Эми кудайга шүгүр, ден соолук бар, иштеп атабыз, балдарга оорубузду тийгизбейли деп. Анан негизи эле айтсаңыз, азыр коробкаларды кантип бөлүштүрөсүздөр? Коробканы ушу мындай иреттеп эле байлай беребиз, бөлүштүрбөйбүз. Үстүнө коюп эле? Үстүнө коюп эле иреттеп байлай беребиз. Анан мусорубуз бол, түнү менен саат 11ге чейин иштейбиз. Ушу базарды тазалап. Мына ушу мындай кылып кое беребиз. Үстүнө? Ушундай кылып, эмди кылып кое беребиз. Могу пакеттерди өзүнчө, э? Пакеттер ошо чыккан мусорлорду бөлүп коебуз. Ошо пакеттерди гана бөлүп алабыз да. Ошо. Бул ошондо буларды өткөрөсүздөрбү кайра башка? Келип ошо заводдон адамдар келип өздөрү алып кетишет. Ошо. Килограммдап өткөрөсүздөрбү? Килограммдап өткөзөбүз. Килограммы канча болот? 5 сомго чейин. 5 сомго чейин. Бир күндө примерно канча килограммдай чыгат? Бир күндө азыр мына элдин ишине карайт. Көп болсо көп чыгат, аз болсо аз чыгат. Азыр мына майрамдайын аз болуп калды. Чыкса 150, 200гө жетет. Ошол анан айлыгыбыз 10 миңдин тегерегинде. Анан бул дагы ошо жаныбызга кошумча пайда ошо. Анан эми жакында ошо немелерге үй берилет экен дегенден кайрылдык. Тазалык ишканасына кайрылсак, эми бир айдан кийин чечилет ал иш деп ушинтип койду. Анан ошо квартиралар жүрөбүз, 8 миңден төлөйбүз, 5 миңден төлөп жашап аттык. Эми азыр 8 миңден төлөп калдык. Өзүмдүн балдарым баары Россияда. Бу жерде абышкам экөөбүз эле турабыз. 5 балам бар. Баары өздөрү турмуш жолунда. Неберелер барбы? Неберелерибиз бар, баары өздөрү менен. Чебири өздөрү менен баардыгы. Анан бала бакпадым, небере бакпадым, эми өздөрү баксын. Ушу иштеп жүрүп көнгөн экенбиз, ушу иштеп эле. Мык таканы сактайт. Така туякты сактайт. Туяк тулпарды сактайт. Тулпар эрди сактайт. Эр элди сактайт. Эл жерди сактайт. Садыр Жапаров. Келечекке кызмат бүгүндөн башталат. -15 градус суукта да эмгекчил каармандарыбыз ишин токтотуп койбойт. Анткени ал күч бар кезде маңдай тер менен мээнет кылып, нан табууну туура көрүшөт. Ушул ишибиз, балам. Ар иштин оорчулугу болот да. Жеңил иш каякта болбосо. Кудайга шүгүр, эми тапканыбыз өзүбүзгө жакшы. Эми балдардын колун карабай ушинтип иштеп жүрөбүз. Эми физический иш кылганың деле жакшы экен. Оор сыркоодон сырткары болот экенсиң, ошо. Базардын ичинен токтойбуз да, ушу элден чыккан мусор ушулар. Базардын ичи бүт. Азыр деле коробкалар бар. Мусорлордун ичинде. Эми топтойбуз. Мына саат 11ден кийин анан башталат. Мусорлар 11ден кийин чыга башташат. 11ге чейин эртең менен келип байлап калабыз дагы, 11де кайра жумушубузду баштай беребиз. Ушундай иштеп атканда эмнеси уят? Бирөөдөн сурабайсың, бирөөгө зарыкпайсың. Таң эртеден тарта үйүлгөн коробкаларды таңгактап, аларды өткөрүүгө даярдаган каармандарыбыз айына 30 000 сомго жакын акча табышаарын айтышты. Могу тачкини бошотуп койдуңбу, тачкини ырастап коюп, анан ушу тачки менен айланып терип чыгам өзүм. Ошо баары карап калышат. Бул болжолдуу айтканда, бул ушу 30 миңге барып калат да, айына 30 миңге жакындап калат. Айлыгыбыз ошо 10 миңдин тегерегинде. Бул болсо өзүнүн кошумча ушул. Суукка деле көнүп калдык деген Сардар апа жок дегенде эле эки үч кабат кийинерин да кошумчалады. Ал эми жыйылган кагаздарды ылгап алган соң, арабасын түртүп, базар ичиндеги кагаздарды жыйноого киришет. Кабат кийинип аласыз да, э? Ооба. Азыр канча кабат кийинип жүрөсүз? Бир үч төрт кабат го. Өзүңүз кичинекей экен. Өзүм арык элемин, анан кийинсем толуп калам да. Ушу мына жиптин илген жери, тартып байлайбыз да, буда мындай кылып коюп алабыз. Мынтип чоңураагын астына коюп, мынтип байлай беребиз да. Могу ошо булту кылып коюп таштаган болот. Муну таңам жок, өзүм эле таңып алам мынтип. Базарда алам бүгүн. Ар ким келип турат. Мындай кылып байлайбыз муну. Базардын ичине кирип топтолгон мусорлорду алып чыгам эми. Мындай мусорлорду алып кетем. Мындай ар кайсы жерге ташташат. Ушуларды алабыз. Мынтип. Ушундай. А вот здесь я могу подать? А. Элдер ушинтип ар кайсы жерге коет, ушуларды топтойбуз. Ушундай элдер жакшы отурушат, топтоп коюшат бир жерге. Анан алып кетебиз биз. Мурдагыдай палит отурушпайт. Таза отурушат. Ушу мына ушундайынан эми буларды бир жеткизип келип, анан башка жагына айланабыз. Ушу. Мынакей, мына таштайбыз эми. Ушинтип кечке ташып иштейбиз. Жок, ушундай эле түшүрөт. Карылыкка моюн сунбай, күн сайын ак эмгекке умтулган каармандарыбыз көпчүлүккө үлгү болот деген ойдобуз. А биз болсо мындан кийин да иштарман каармандарды таап, аларды сиздерге көрсөтүүгө аракет кылабыз. Комментарийде кандай кесип ээлерин көргүңүз келерин жаза кетсеңиз болот.